Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештерим, мусулман бир туугандарым. Бул жашоодо жакшылыкка эч качан жетпейт. Жакшылык кылууга эч бир нерсе жетпейт да. Мисалы жөнөкөй эле жолдон бара жатып, бир адам жолдон өтө албай жаткан болсо, аны жолдон өткөзүп койсоңуз канчалык сооп, өзүңүз жан дүйнөңүз менен, жүрөгүңүз менен канчалык эс аласыз да. Ал эми бирөөнү бир кылмыш кылып койду, жаман иш кылып койду, аны уруп койдуңуз, сөгүп койдуңуз, ал жүрөгүңүз кадимкидей бир кайгырат, сыгыласыз. Ошол нерсени эстеген сайын бир жүрөгүңүздө кайгыруу пайда болот. Бул жүрөктүн оорусу болуп калат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде адамдын денесинде бир үзүм эт бар. Эгерде ошол дене мүчөсү таза болсо, бүткүл дене таза болот. Эгер ал булганса, бүткүл дене булганат, көңүл бургул, ал жүрөк дейт. Бүгүн жүрөгүбүз, калбыбызга кандай маани беребиз, урматтуу мусулман бир тууган? Чындыгында эң чоң көйгөй маселелердин бардыгы биз мамлекетке оодарабыз, бийлик кылбады дейбиз, мына ата-энем кылбады дейбиз, бирок чынына келгенде биздин бардык нерсе жүрөгүбүзгө көз карашы, жүрөгүбүзгө байланыштуу. Ошондуктан эч бир нерсе эч качан бир жакшылык кылууга жетпейт. Жакшылык эмне жетсин? Жакшы адам болуп жакшылык кылууга эмне жетсин? Албетте, бүгүн жамандык кылам деш оңой. Жамандык кылуу оңой. Жаман болуу бир паста дейт. Менин апам жаман болуу бир паста деп 7 жашымда айткан. Жаман болуу балам бир паста, жакшы болуу аста-аста деген. Чындыгында жаман болуп кой оңой, бирөөнү сөгүп коесуң, бирөөнү уруп койсоң, болду, паланчанын баласы жаман деген атка конуп каласың, балам. А жакшы болуу үчүн күн сайын жакшылык кылышың керек. Бир жакшылык менен паланчанын баласы жакшы экен деп айтыш кыйын элдин. Ошондуктан бул элдин көзүнчө эмес, элдин сөзүнчө эмес. Биринчи Аллахтын алдында ак болуп таза болуу үчүн да күн сайын ак болуп таза болушуң керек, чын жүрөктөн таза болушуң керек дейт. Чындыгында байкап көрүп чөйрөбүздү, көңүлүбүздү, өзүбүздү карай турган болсок дагы жаман болуш бир паста. Бирөөнү сөгүп койсоң, бирөөнү уруп койсоң жамансың. Паланчынын баласы кылыптыр. Кийин бир урулук болсо, бир жаман иш болсо, паланчынын баласы болушу мүмкүн деген күмөндө кете берет. Бир окуя бар. Ушул тууралуу, урматтуу мусулман бир тууганым, жакшылык тууралуу, жакшылык кайтып келиши жообу тууралуу дагы бул хикая окуя бар. Бир жигит күн сайын апасы бышырган бышырыктарды сатып күн көрөт экен да. Апасы бышырган нерселерди сатып, базарда, тегеректерде сатып жүрүп, ошентип күн көрөт экен. Бул күндөрдөн бир күн күндүн ыстыгында аптап ыстык уруп кетип, башына, мурдуна кан агып, үшүнөн кетет бул жигит. Бышырыктары чачылып, чайлары төгүлүп, велосипеди жыгылып, айтор, ошол жерде үшүн жоготот. Башка жактан аны бирөө байкап, көрүп турган эле. Ал аял аны байкады, жаш жигитти ыстыкта табы кетти, өзүнүн үшүнөн жоготконун байкады дагы. Ал жигитке жакындап келип, аны үйүнө алып кирди, жаш жигитке жардам берди, пешенесине дас ромол койду. Дас ромол дегени, дас дегени кол дегени, ромол дегени жоолук дегени. Дас ромол койду. Жана үшүнө келишине таблетка болобу, башка болобу жардам берди да, андан кийин өзүнө келгенден кийин бир муздак айран берди. Айран ичет экен, бул жигит бардык нерсени эсептегенге үйрөнүп калган, кайсыл жерге барбасын акчага үйрөнүп калган, ар дайым акчасын берет, акчасын алат, акысын дагы талап кылган бул жигит, ар дайым акча менен эсептешкен бул жигит, баягы аялга карап, кызмат акы канча болду, мага жардам бергениңиздин суммасы кандай болду дейт. Баягы жардам берген аялды байкап караса, анын жүзүндө бир тыйын сыяктуу бир калы бар экен. Бул калды эстеп калды жигит. Жана ал аял мээрим сүйүү эч качан сатылбайт деди. Жана эч кандай тыйын тыпыр акча алган жок бул жигиттен. Бул жигит ошол үйдөн чыгышы менен бир өзгөчө аура, өзгөчө бир чөйрө, бир өзгөчө жылдыздардын үстүнө учкандай болуп, биринчи жолу, биринчи ирет жакшылыктын канчалык чоң жакшы экендигин билип, сезип, ички сезимдеринен туйду дагы. Жана мээрим сүйүү сатылбайт деген сөзү жүрөгүнө бир чекит болуп калып калды, эстелик болуп калып калды. Бул жигит өтө аракетчил, өчөр, эч нерседен кайтпаган жигит, медицина тармагында окуп, бир чоң бир дарыкананын дарыгер болуп иштеп, врачтар өздөрү билет, вирустардын ичинде дагы айыкпай турган вирустар бар, оорулар бар, ошолордун үстүндө иштеген бир врач болуп жетишет бул жигит. Ийгиликтери санаксыз болуп, бул жигит чоң врач болуп калган учурда күндөрдөн бир күн бир аялды алып келишет анын больницасына, анын шифаканасына. Алып келгенден кийин ага ар кандай жардамдарды көрсөтүшүп, бирок мүмкүн эмес, жолу жок деп ага эскертүү беришет. Жана
жолу жок дегенден кийин бул жаш жигит баягы аялга жакындап келип, аны көрүп, аны мен түзөтөмүн, мен айыктырамын деп күн сайын ага энергиясын бөлүп, убактысын бөлүп, өзү карап, өзү дарылап, айтор мээримин, сүйүүсүн берип ошол аялды дарылайт. Жана да бул аял өзүнө келгенден кийин колуна чекти, больницада түшкөн канча сумма кетти, дарыга канча акча кетти, канча акчаны башын жеди, айтор ошонун чек кагазын колуна беришти. Колуна берет экен, бул коркуу, кыжалаттык сезимдери менен чекти карап, ачып караса, чекте сүйүү жана мээрим акчага сатылбайт. Сүйүү жана мээрим акчага сатылбайт. Мунун акчасын сиз бир канча жыл мурда бир айран, бир чыны муздак айран суу менен төлөп койгонсуз дейт. Чындыгында урматтуу мусулман бир тууганым, жакшылык ар дайым кайтат. Бул дүйнөдө албасаңыз сөзсүз акыретти аласыз. Ошондуктан жакшылыктан үмүтүңдү үзбө. Айдын 15 караң 15 жарык, күн сайын жамыр жаый үрбөйт, эртеси күнү күн дагы чыгат. Айтор бир жамандыктын артында сөзсүз түрдө бир жакшылык келет. Мен кээде башка көйгөй маселе келген учурда бул бактылуулуктун башталышы. Кээде бактылуу өтө кубанган учурда бул кайгынын башталышы дейм да. Чындыгында мындай байкасаңыз, ошол күн өттү, эртеси күн башкача болушу мүмкүн. Сиз күтпөгөн жерден күтүлбөгөн нерселер болушу мүмкүн. Ошондуктан да сыноо жашоосу. Бул жашоо жеңил эмес. Бул жашоодо ташка уруласыз, кагыласыз, тизеңиз жара болот, сынат, бутат. Айтор ушул нерселерге кагылып, андан кийин бир нерсеге оң жыйынтыкка жетесиз жана ийгиликке жетесиз. Ошондуктан бул сыноо жашоосу, ошондуктан бул урматтуу мусулман бир тууганым, акыретке даярданыш жашоосу. Көзүбүздү жумуп ачканыбыз сайын мүнөттөрүбүз такатук өтүп жатат. Убакыт эч кимди аябайт. Сизди дагы, мени дагы, Лениндин дагы эч кимди аяган эмес, бизди дагы сизди дагы аябайт. Ал кандай көйгөй маселенин үстүндө болбоңуз, жакшылыктын, жамандыктын үстүндө болбоңуз, сөз түрдө убакыт сизди аябайт. Ошондуктан буга парасатыбызды иштетип, акылыбызды менен өлчөп, маани беришибиз керек эмнеге? Албетте акыретке.